Жетекчи айтсаңыздар, электрондук башкаруу жөнүндө ачсаңыз 13-чү беренесин ушуну түшүндүрүп бересиздерби? Өзгөртүүлөрдү эмнеге киргизип атасыздар? Эмнеге киргизип атасыздар деп, элдерден суроо болуп атат да, бизден да сурап атышат. Ошону расмий түшүндүрүп беришсинчи. Анткени 13-чү беренесинде купуя маалымат дегенден коммерциялык сырды камтуучу маалыматты чыгарып атасыңар, анан салыктык, банктык, медициналык, адвокаттык, журналисттик сырларды, бала багып алуу сырын жана камсыздандыруу сырын, башка кесиптик сырларды түзүүчү сырларды күчүн жоготту деп, бул купуя маалымат эмес дегенде берилип атат. Ошону жакшылап түшүндүрүп бергилечи. Сурооңузга рахмат. Биздин колдонуудагы маалымат укугу жөнүндө мыйзамдын 8-чи беренесинде купуя маалыматка кирген маалыматтардын тизмеги электрондук башкаруу жөнүндө мыйзамдарга ылайык аныкталат деп көрсөтүлгөн. Ошол купуяга кирген маалыматтардын баары ошол биз өзгөртүү киргизип аткан электрондук башкаруу жөнүндө мыйзамдын 13-чү беренесинде камтылган. Мен жана баяндамамда да айтып кеттим, видео тасмада да көрсөтүлгөн. Биз азыр болсо колдонуудагы мыйзамдын 8-чи беренесинин негизинде азыркы учурда сиз атап кеткен сырлардын түрлөрү купуя маалымат эмес, жашыруун маалыматтын категориясына кирген. Ошол себептен шайкеш келтирүү максатында сунуштап атабыз ушул өзгөртүүлөрдү. Ошондо расмий тилде купуя маалымат конфиденциальный информация болуп калат. А сиз айткан жашыруун маалымат кандай болуп калат котормосу? Секретная информация болуп калат. Да, секретная, жашыруун маалымат. То есть бул жерден деген бул жокко чыгарылган жок. Бул шайкеш келтирип атасыздар. Шайкеш келтирип атабыз. Жокко чыгарган максатыбыз ошо шайкеш келтирүү. Жөн эле жанакы купуя деген конфиденциальный сөз жашыруун секретный сөзгө өзгөрүлөт. Кыргыз Республикасынын мыйзамдарында сырлардын түрлөрүн аныктаган 20дан ашыкча мыйзамдар бар. Ошол мыйзамдар менен жашыруун маалыматтардын баары сакталат. Анткени деген бизде эми таблицада ошентип бир жагында бар болуп, бир жагынан чыгарып атасыз десе, эл арасында мындай күмөн туулуп, ошол сурангандыктан буну расмий трибунадан берип түшүндүрүп койгонуңуз туура болот да. Рахмат, түшүнүктүү. Рахмат.